Токтой басында. Мындай болуп атат. Окуу программасындагылар бар деп атпайсызбы? Эгер де ошол суроолордун ичинде логикалык суроолор, логика деген эмне? Биринчиден логика ал алган билимин туура анализдеп ошону тиешелүү багытта өзүнүн оюн жүртүүсүн билимине илимине таяптырып берүү да. Бул жерге келгенде балким ошо балдар мындай тапталогиялык билим берүү гана жана деңгээлинде билген окуучулар көп болгондуктан бул көйгөй бар. Биз муну республиканын бардык билим берүү мекемелерине айттык. Токтой айым, мындай кылбайлы, буну талаш маселе кылбай келечек үчүн жакшылап карап коюшубуз керек. Мисалы бир логикалык суроо берейинчи. Беш теректе бештен алма өсүп турат да. Ошонун 10 алмасын терип алса канча алма калат? 5 терек өскөн алмада 5-тен өсүп турат. 10 алма калат. 10 алма калат. Кечиресиз, тереке алма өспөйт. Көрдүңүзбү? Мынакей. Сиз дагы логикалык суроого келгенде такалып калабыз. Теректе алма өспөйт. Ушул сыяктуу суроолор болуп калып атат да. Ошон үчүн биз ушуну окуу программасына киргизип балдарды көнүктүрүп машыктырышыбыз керек. Балдардын келечегине кедергисин тийгизип калбаш үчүн.